Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme fakkihna fid din. Rabbi şrah li sadri ve yessir li amri ve ahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Allah talam jardan menen İbn Qayyim rahimahullah'ın Dart janade dawa деген китебинде күнөөлөрдүн акыбети, зыяны, балеси ошо бөлүктөрдө жүрөбүз. Кийинки бөлүктө күнөөлөрдүн дагы бир мурастарынан адамга калтырган таасирлеринен бири бул адамга кордукту, аябай төмөндүктү, адамдын өзү урматтуу, ардактуу, барктуу жаралган затта. Бирок ушу күнөөнүн акыбатынан адамдык касиетинен дагы түшүп, өтө төмөн ылдый жакка түшүп кетет. Ал эми бийиктик, даңктуулук, барктуулук, адамдык берилген касиет бул эмнеде сакталган десе, ал Аллахка моюн сунууда. Кимде ким бийик болгум келет, урмат сыйда болгум келет, адамдык касиетимди сактагым келет десе, анда бийиктикти, кадыр баркты каяктан издеш керек? Аллахка моюн сунуудан издеш керек. Аллах таламга ибадат кылуудан издеш керек. Аллах талам Кур'анда Фатир сүрөсүнүн 10 аятында "Ман кана юридул иззата фалиллахил иззату жамиа" деген. Кимде ким бийиктикти, улуулукту, даңктуулукту, барктуулукту издей турган болсо, ал Аллахка таандык деген. Анын баардыгы Аллахка таандык деген. Мына ошол жакшылыктын баардыгы, бийиктиктин баардыгы Кудайдын колунда болгондон кийин, аны Аллахка моюн сунуу менен издеш керек. Тоң моюндук кылуу менен, ага каршы чыгуу менен, атарбоо менен адам ал ийгиликке жете албайт. Баарыбыз билебиз, ийгилик Аллахтын колунда. Мына ошонун сыры Аллахка моюн сунууда. Баардык жакшылыктар эч убакыт адам баласы тоң моюндук кылып ийгиликке жете албайт. Адамдык касиетин сактай албайт. Мурунку салафтардын дуаларынын бири: Аллахумма аизни би таатик ва ла тудиллани би маъсиятик. О Аллахым, мени барктуу кыл, бийик кыл, урмат аброюмду сактап бер, кадырлуу барктуу кыл дегенде, эмне менен десе, сага моюн сунуу менен дейт. Жана мени кор кылба, шор кылба, маскара кылба. Эмне менен? Сага тоң моюндук кылып, күнөө кылуу менен деген. Значит, ар бир күнөө кылган адам кор болот акыр. Ар бир сооп иште, жакшылыкта жүргөн адам чоң болот, бийик болот, урматтуу болот. Хасан ал-Басринин сөзү, эми азыркы сөз менен айтканда, ушундай хан сарайда жашаса дагы, акыркы үлгүдөгү машиналарды айдаса дагы, эң кымбат алтын күмүштөрдү тагынып, акыркы кийимдерди кийсе дагы, алардын жүрөгүндө кордук, жүрөгүндө болгон кысылуу сакталып кала берет деген. Тажыратпайт. Жүрөгүндө калып калат ушун. Себеби Аллах таалам ушул мыйзам жазып койгон. Аллахка кул болгусу келбейби? Болбогон, арзыбаган кичинекей нерселерге адамды кул кылып коет. Аллах тааламга баш ийип, моюн сунуп, адамдык касиетин сактагысы келбедиби? Болбогон бир нерселерден коркуп, ошол нерселерге кул кылып коет. Мына күнөөнүн акыбети. Абдулла ибн Мубарактын сөзү: мен көрдүм күнөөлөрдү жүрөктөрдү өлтүргөнүн деген. Себеби күнөөлөр бул адамга кордукту мурас кылат экен дейт. Ал эми күнөөлөрдү таштоодо жүрөкөттөргө жашоо бар экен дейт. Ошону таштоо менен адамга жакшылык келет экен деп атат да. Бул некен? Алла сактасын, мына күнөөнүн дагы таасирлеринен. Кимде ким ушул адамдык касиетин сактайм десе, жакшы амал менен жана жакшы сөзү менен белгилүү болуш керек. Кур'анда Алла таалам айтпадыбы? Кимде ким бийиктикти кааласа, ал Аллахка таандык, ага жакшы сөздөр көтөрүлөт, жана солих амал аны көтөрөт дейт. Жөн эле кур сөз жарабайт, жөн эле кур кыял жарабайт. Ошондой жашоодо канчалык мындай бир комфорт жашоо дейбизби азыр? Жашоодо берилген нерселердин баардыгы берилсе дагы, Алла таалам аны кор болот деп жазып койсо, жүрөгү кысылган бойдон жүрө берет. Жана ошондой эле күнөөлөр акылды бузат дейт. Жана акылдагы тунуктукту, нурду. Акылдын өзүнүн нуру бар. Жана адамдын парасаты деп коет. Акылдын өзүнүн курчтугу бар. Акылдагы болгон тунуктук бар. Мына ошол нерсени адамда күнөөнүн таасиринен, караңгылыгынан мокотот, караңгы кылат. Бул нур адамда азайып кетсе акылында, эмне болот? Адам кемтик болот, алсырайт. Ошон үчүн салафтарда сөз бар: кимде ким Аллахка тоң моюндук кылган болсо, анын артынан эмне? Акылынан айныйт деген. Мындай нак менен кара, жалган менен акыйкатты айырмалоо деген акылдагы анализ азаят. Эгер акылы ордунда болгондо, акылы курч болгондо күнөөдөн тосмо келе алат адамды деген. Өзүнүн пайдасы үчүн иштемегиле дейт. Байкасаңар, кээ бирлер күнөөнүн үстүндө жүргөндө, мен мисалдап атам, аракты мисал, дагы бир
күнөөсүнө маалым калганда байкасаңар акылы өтө мокук болуп калат. Өзүнө эмне пайда, эмне зыян, өзүнүн кызыкчылыгына даже иштебей калат ал адам. Мындай бир аз жетишпегендей, үзүрү бар адамдай болуп калат. Күнөөнүн оорусу менен ооруп калганда. Кийин тоого кылып ошодон кайтып жакшы жолго түшүп калганда кадимкидей ошол адамда сергектикти жүзүндө да, сөзүндө да, жүрүм турумда да жашоосунан байкайсың. Ошол тордон чыккан экенин. Ал эми адамдын акылы өзүнүн ордунда болсо, мокобосо, нуру кетпеген болсо, ал Алла Тааламдын көрүп турганын, угуп турганын, көзөмөлдөп турганын, периштелердин күбө болуп турганын, Курандагы эскертүүлөрдү, жүрөгүндөгү ыймандын да өзүнүн сигналы бар. Адам ыйманы көтөрүлгөн сайын жүрөктө ыйман кадимкидей адамга эскертет. Эй, сен не кылып атасың? Бул кандай деп адамга эскертүү берилет. Айлана чөйрөсүндөгү замандагы өлүп аткан адамдардан сабак алат. Тозокто эскерип сабак алат. Мына ошо күнөөнүн айынан бул дүйнөдө жана акыреттеги көп жакшылыктардан кулга алат дейт. Акылы ошо саламат болбогондугунан, акылы толук болбогондугунан ушул нерселерге алып барат. Ал акылды толук кылбагандыгы саламаттыкта сактабаган эмнеден болду? Күнөөнүн себебинен, күнөөнүн мурасынан, күнөөнүн анын акылын мокотуп салгандыгынан. Ай, ушул күнөөнү ишти кыла берип балам акылынан айныды деп келе жалап калат го. Мурун мындай эмес эле. Ушул оюнга киргенден бери, же ушул чөйрөгө киргенден бери ушу акыл эси ордунда эмес деп апалар ушат да, мисалы кээ угуп каласың. Үйгө турбайт, акыл эси мурункундай эмес, жүрүм туруу бир кызыктай деп. Ал бузук иштердин акылдары бар. Бирок мындай бузук акылда, вирус кирип кеткен акыл. Мал жандын акылында эле бар. Мал жанда деле акыл бар да, өздөрүнүн. Мына ошондой эле болуп калат дейт. Аллах Таалам Фуркон сүрөсүнүн 44-аятында «Ам тахсабу анна актарахум ясмауна ау яқилун». Сен ойлоп атасыңбы, алардын көпчүлүгү угуп, акыл калчап атат. Кимге айтып атат? Пайгамбар алейхиссалату вассаламга Алла Таалам айтып атат. Алардын көпчүлүгү угуп, акыл калчап, ой жүгүртүп атат деп ойлоп атасыңбы? Жок, андай эмес дейт. Алар мал сыяктуу дейт. Керек болсо малдан дагы адашкан булар дейт. Мал дагы, эшек дагы. Жайытка жөнөтсөң үйүн таап келет да. Бая бир алып келип коесуң, 2-3 алып келсең, уже кийин уй болобу, ат болобу, эшекпи, үйүн таап келет. Короз, тооктор деле ошол. Ошо кээ бир салафтар айткан, кандай адам акылсыз, акылы ушунчалык деңгээлге жетип өз үйүнө кайтып барганды билбеген. Эмнеге десе, адам балалар бейиштен түшкөн да. Чыныгы мекенин сүйүү ыймандан деген ушул мекени бул бейиш да. Ошол жакка кайтууну эңсөө, кайра ошол жол менен таап баруу бул адамдын акылынан. Акылын иштетип коюп мен өзүмдүн сүйүктүү жериме кайтайын деп, ошол жагына кам көрүп, азыгын даярдоо деген. Анан бул жерде айтып атпайбы? Адоллу сабил, малдан дагы катуу адашкан дейт. Жанагы бузуклукка кирип кетип, укса да укпаган, көрсө да көрбөгөн, жүрөктөрү менен сезбеген, акылдарын иштетпегендер, алар мал же болбосо малдан да жаман. Мындай чыкканда ушул акылы адамдын бактылуу болуп жашашына, өзүнүн пайдасына жакшылыктарды тандап иргеп, бул жаман, бул зыян, бул пайда деп иштетпегендигинен акылы не кылды? Малдан дагы жаман болуп. Акыл ордунда болгондо адам бир күнөө ишке адамдык касиети менен түшүп калса, замат да өкүнөт, бушайман болот. Кайдан буга жолуктум деп, өкүнүп ушуга кайтпайм деп белин байлап, умтулуп, алдыга камын көрөт. Ниса сүрөсүнүн 17-аятында Алла Таалам айтат: «Иннама таубату алаллохи лилладина я'малуна су bijahала, thumma yatubuna min qarib». дейт. Аллах Тааламга тобо кылган адамдар, бир күнөөдөн кайткан адамдар, алар бир жаман ишти жасап алып, жахала менен, жахала деген ошо караңгылык менен, же болбосо билбестик менен, анан кайра эле заматта тобо кылып кайтышат дейт. Анан ушул жерде алымдар айтат, жахала менен күнөөнү кылып алгандар дегендин мааниси дейт, бул билбей калып деген эмес экен. Ошону туура түшүнөлү туугандар, көңүл бурайлы. Билбей күнөөнү кылбай калбайт адам. Эгер билбей кылып алган болсо, анда ал үзүрлүү болот. Билбей кылган адамдарды Алла Таалам азаптабайт өзү. Ошон үчүн пайгамбар жөнөтүп атат. Ошон үчүн Куранды чүрүп атат, билгиле деп. Мына кол алдыңарда турат. Пайгамбар жөнөтпөй, китепти чүрбөй, жеткирбей Алла Таалам азаптабайт. Буга чейин канча коомдор болгон? Кандай коом болсо пайгамбар жөнөтүлгөн. Бирок бул жердеги айтыла турган жахала деген ошо караңгылык деген сөздүн мааниси дейт. Ак менен караны, акыйкат менен жалганды айырмалабай калган адам. Мына адамдын акылы мокоп калганда,
Эмне пайда, эмне зыян? Кайсы жакшы, кайсы жаман? Мен жашоомду туура жашап атамбы? Өзүм күйүп атамбы? Акыретим азыгымды даярдап атамбы деген анализ өлүп калат да адамда. Баары бир мага деп калат. Мына ошондой адамдар бузук иштерди жасап жүрө берет дейт. Бирок ошондой болсо дагы, бирок тоба кылса, жакын арада Аллах таалам кабыл кылат тобосун. Мына акыл кээде ошондой мокоп калат. Кеңкелес, кайдыгер, көкмей чалыш бир кызыктай бир адам болуп калды дейт го. Түшүнсө да түшүнбөгөн, укса да укпаган. Баары жайында, бирок түшүнбөгөн. Анан Курандагы эскертүүлөр, ай эмне менен коркутасың? Өзүң менен теңдеш болгондор өлүп кетти. Мына муну көрүп атасың, анын ичинен арак ичип отуруп, авария болуп, инвалид болду. Тиги болсо момуш болду деп айтсаң деле коркпойт ал адам. Болсо болуптур, эмне болуптур дейт. Деп жана өзүнүн бузук ишин улантып атпайбы? Ошол эч нерсе ага эскертүү жардам бербей калат. Жүрөгү отуруп калган, анан мээси мокуп калган. Кебитеси адам, бирок жүрөгү шайтан. Же малдан да жаман, Кудай сактасын. Эч нерсе ага Куранды ой жүгүртүүгө, бир эскертүүнү угууга колдоно албайт өзүнүн мээсин, акылын. Камар сүрөсүндө 4-5 аят Алла таалам айтат: "Валакад жаахум минал анбаи ма фихи муздажар." Аларга ушундай эскертүүлөр келди дейт. Эскерте турган. Хикматун балига. Шундай даанышмандык жете тургандай кыл. Көзүн чукуй тургандай керек. Жүрөгүн эскертип, ойгото тургандай кабарлар келип атат да. Куранда окусо бүт кабар, бүт эскерт. Бирок аларга эскертүүлөр жардам бербейт дейт. Дагы бир аятта аларды чоочуган эшекке салыштырганда алат. Ушундай мээси эшектей да, эч кандай пайда бербейт дейт. Мунун баары каяктан келди акыбети? Мына ошол күнөөдөн тоба кылбай, улантып жүрө бергендеги калтырган мурастары, Кудай сактасын. Өзүнө өзү кылды, өзүнө өзү жайлады деп коет бизде. Өзүнөн көрсүн деп коет келе. Канча айттык, канча неме болбоду деп. Аны баарыңыздар туугандардан бар андай бир экөөлөрдөн угуп эле жүрөбүз. Алла сактасын. Дагы күнөөнүн зыяндарынан эгер адам уланта бере турган болсо, көбөйтө бере турган болсо, анын жүрөгүнө так басат дагы, дат басат. Тактар көбөйүп, дат басат. Анан даттын артынан эмне болот? Жүрөгү кайдыгер болот. Мутаффифин сүрөсү 14-аятында "Калла бал рона аля кулубихим ма кану яксибун." Алардын кылып аткан күнөөлөрүнүн айынан жүрөктөрү рон болуп калды дейт. Рон деген ошо катып калуу, дат басып калуу. Кээ бир салафтар муну тафсиринде эмне деген? Күнөөнүн артынан күнөөнү тоо кылбай уланта берүү ошо жүрөктү катып калышына, дат басып калышына себеп болот деген. Хасан ал-Басринин сөзү бар. Күнөөнүн үстүнө күнөө менен уланта берүү. Жүрөгү ага качанга чейинсе, жүрөгү сокур болуп калганга чейин. Күнөөнүн артынан жүрөк дат басат. Куранда айтып атпайбы? Алар "Калла бал рона аля кулубихим ма кану яксибун." Кылып аткан күнөөлөрдүн айынан жүрөктөрүнө дат басып, ошондой катып калат дейт. Ошол ал катып калуу мерес болуп калган себеби күнөөнүн артына күнөөнү жасай бергендик. Жүрөгү кулптанып калат дейт. Жүрөктүн үстүнөн дагы бир нерсе менен каптап калат да, желеге окшоп катык нерселер, мындай эч кандай сигнал бербейт, сөздөрдү укпайт, түшүнбөйт. Айрыкча ушул хидаятты билип, акыйкатты угуп билип туруп, анан ушу менен капталып кетсе, Кудай сактасын, өзүн өтө төмөн ылдый таштаганга барабар. Аллах таалам Куранда айтат, Тауба сүрөсү 93-аят: "Таба Аллаху аля кулубихим." Алардын жүрөктөрүнө Аллах таалам мөөр басып коет дейт. "Фасарат ла тaqbalu khayr abadan." Жакшылыкты ал кабыл кылбайт. Илимдин нуру, Курандын нуру акыйкат ага жетпейт ал адам жүрөгүнө. Себеби аларга печат басылып, сырттары капталып калган. Хатамаллаху аля кулубихим. Бакара сүрөсү 7-аят. Алардын жүрөктөрү Аллах таалам кулптап салган дейт. Жүрөктөрүн мөөр басып салган дейт. Мындай чыккан жабык да. Эмнеден? Ошо күнөөнүн артынан күнөө уланта берүү, күнөөнүн жүрөктүн сыртын каптап калат, чел кабактай кылыппы, эмне кулптанып. Жүрөк ошол биринчи кара точка болот, анан кара точка көбөйөт, анан дат басат, анан караят. Ошентип адамдын жүрөгү ооруйт кайдымкидей. Ал оору күчөйүп отуруп, адам жүрөгү өлүп калганга чейин барат. Эгер жүрөк өлгөн болсо болду, пайда жок ал адам. Ал адам жашап турган болсо, денесинде күч бар болсо деле, ал өлүктөй жашайт болду. Мына коркунуч ушуда. Ошон үчүн пайгамбар алейхиссалату вассалам өмүрүндө
көп дуалардын бири я мукаллибал кулуб саббит калби ала диник. О жүрөктөрдү оодаручу Аллахым, жүрөгүмдү диниңе бекем кыл деген. О жүрөктөрдү жылдырып туручу, оодарып туручу, мен жүрөгүмдү сага баш ийүүгө бур деген. О Аллахым, сени эстөөгө, сага шүгүр кылууга, сага чырайлуу ибадат кылууга мага жардам бер деген. Мына ошол жүрөктү адам өзүнүн жүрөгүнө өзү ээ боло албай калат. Жанагы рон дегендей катып калып, дат басып калып кала турган болсо болду. Зависимый адамдарда жүрбөйбү, ооруган адамдар өзүн башкара албагандай. Так ошондой болуп калат. Мына ошон үчүн намаз бүтсө деле калсаңыздар, астагфирлан айтабыз 3 жолу. Сооп иш кылсаңыз деле, бассаң турсаң зикир кыл, көп Кудайдан кечирим сура, чоң күнөөлөрдү кылып алсаң сразу тобо кыл. Ушул неге жүрөк мерес болуп калбаш үчүн. Жүрөк тазарган болсо адам жакшылыкка умтулуп баштайт. Жүрөк падыша туугандар, дайым ошо жүрөктү сактоого аракет. Жүрөк тунук таза болсо, ал адамдын жүзүнө чыгат, тилине чыгат, кулагына чыгат, көзүнө чыгат, денесине чыгат. Жүрөк падыша. Жүрөккө бүт адамдын денеси баш ийет. Мүмкүн эмес андай. Бетиңди 1000 кооздосоң да, тилиңди, кулагың, көзүңдү баарын карасаң, бирок жүрөгүң өлүк болсо, ал терс таасир берет. Бизде кээ ушинтип туура эмес үчүн болот да, главный жүрөк таза болсун деп. Эгер жүрөгү таза болгондо, ал сыртка чыкмак. Жүрөгү таза болгондо намаз окумак. Жүрөгү таза болгондо Аллах Тааламга баш иймек. Жүрөгү таза болгондо пайгамбарга эришмек. Мүмкүн эмес, туугандар, мүмкүн эмес. Адамдын жүрөгүм таза деп туруп Аллахтан качкан адам. Жүрөгүм таза деп пайгамбарга моюн сунбаган адам. Жүрөгүм таза деп буйрукту аткарбаган, тыйылгандан тыйылбаган. Бул жалган, өзүн алдаган адам. Өзүн калп эле сороткон адам. Бул күнөөлөр акыбеттеринен, дагы бир зыяндарынан пайгамбар алейхиссалату вассалам өз хадисинде бир нече топтогу адамдарга Алланын лаанаты, каргышы жайт деп эскерткен. Бир нече категория адамдар бар. Аллахтын эле эмес, пайгамбар алейхиссалату вассалам дагы аны не кылган? Алланын ырайымынан айдалат деген. Аллахтын лаанаты, Аллахтын каргышы, Аллахтын ачуусу десе, билиңиздер, мааниси эмне десе, Алланын ырайымынан айдалуусу деген. Мындай чыктан Аллах Таалам ал адамдан ыраазы болбойт, каары түшөт деген сөз. Лаанат, каргыш, ачуулануу, каары тийүү деген сөз уксаганда эмне үчүн өткөнбүз? Алла Тааламдын ырайымынан айдалган адам деген сөз. Ал амалдан, анын жашоосунан, андай амалда жүргөн адамдан Аллах Таалам ыраазы болбойт деген сөз. Анан түшүнүп албай лаанаттады десе, жанагы шайтан лаанатталгандай бол тозокко кирет экен дегенди билдирбейт. Ал амалдан тобо кылып таштаган болсо, Алланын ырайымына бөлөнө берет. Бирок ошол күнөөдө улантып жүрө бере турган болсо, Алланын ырайымынан айдалып алыста жүрө берет деген сөз. Түшүндүк, э? Себеби дегенде биз азыр кийинки хадистерди эскергенде, могу адамга Алланын наалаты деген хадистерди укканда ошону түшүнөйлү. Алланын ырайымынан айдалат экен деген сөз. Болду, мен айдалдым, мага шанс жок деп түшүнбөйлү. Кимде ким ошол күнөөнү таштап кайтканга чейин ошол абалда жүрө берет. Тобо кылып кайттı, болду. Ал лаанаттан, каргыштан, каарынан, ачуусунан оолак болот, алхамдулилlah. Мына ушу бир нече категорияларга Кудай сактасын, ушулардын катарын толуктап калбайлы. Ушулардын сабында болуп калбайлы. Ушуларга шериктеш болуп калбайлы. Оолак бололу. Мына бир нече адамдарга пайгамбар алейхиссалату вассалам эскерген, ушуларга лаанат жайды экенин, бир нече күнөөлөрдү айткан. Кээ бирлер биринен бири чоң. Баары бирдей эмес, бири чакандыраак, бири орто, бири чоңдон да чоң. Алла сактасын. Мына ошонун бири татуировка. Татуировка деп коебу. Дененин бир жерин кесип туруп, анан кан чыгарып, ошол жерге жана сыялардан көктөн куят, анан ошол сакталып калат да. Анын терисин кесип, меле кылып, ушул медицинский жанагындай неме менен кесип эле албаса, ага чейин калып калат. Ошо өлсө да ошо кожасында кетет. Көк эле бол. Ошону кылгандагы, кылдыргандагы каргыш айтылган. Чачын улайт го, чачына чач кошуп, не деп коет бизде жана парик кийүү деп коебу. Чачтарын мындай карасаң, аял ал өзүнүн чачы эмес да. Үстүнө чач кийип алат, же чачына чач улап алат. Өзүнүн чачы эмес бул. Жалган сүртүнө көргөзгөн. Ошону улагандагы, улап бергендагы каргышка түшкөн. Эркек болуп, аял айырмасы жок. Чачтарына улап коет, жанандай кийгизип коет, түшүнө Кудай сактасын. Андан кийин намисата вал мутанамиса.
намиса уал мутанамиса деген бул жанагы эркек болуп аял болуп айырмасы жок бул деле. Каштарды жулат да. Каштарды жулап ничке кылып кейлен жулуп салат да кайра карандаш менен чийип коет. Кудай сактасын. Максаты кооздук үчүн. Кооздукту ойлойт. Ушуну дагы Алланын наалатына кала турган, каргышына кала турган кадам деген пайгамбар алейхиссалату вассалам. Ушул нерсени шайтан эңсеген эле, каалаган эле. Жер бетине айдалып түшүп атканда, "О Аллахым, мен алардын кебетелерин өзгөртөм" деген. Сен жараткан, чырайлуу жараткандагы адам кейпинен башка кейипке коюп коем деген. Ошону кайсы жана келе сулуу салонда иштейт го. Иштеп кимдин кашын жулуп бере турган болсо, ошону жулуп чийип бергендер, чийдиргендер дагы экөө тең бирде. Аллахтын пайгамбар алейхиссалату вассаламдын каргышына түшкөн адамдар. Чоң күнөө булар туугандар. Бүгүнкү күндө мына айрым жолук салынган аялдар бар экен ушундай менен. Же түшүнбөйбү, же уккан эмес, же билбеген эмеспи, же билип туруп жасап аткан болсо анда ал дагы больной. Ал дагы оору адам анда. Чоң күнөөнү угуп, билип туруп тыйыла албай аткан адам ал оорулуу адам болду. Аны дарылаш керек. Жүрөгү ал тоо кылып, өзү кайтмайынча өзүнүн акылы өзүнө келбейт. Жогоруда өткөндөй, мээси, акылы бузулган вирус бар ал адамда. Ал-вашира уал мустаушира. Бул вашира мустаушира деген тиштерин өгөлөгөндөр. Тиштерин өгөлөп, ошо оюнда бул не кылам деген, кооз болом деген да. Бул жерде тиш салдыруу деген буга кирбейт, ал лечение да. Бул деген өзүнүн тишине нааразы болуп, тишин келе жана учтукуй кылып өгөлүп алат, үч буштук кылып, аз чыгып турго, беттерин баарын бурмалап, чачтарын алып салып, кулактарын чоңойтуп, тилдерин кесип, ушундай бир шайтандын кылка кызмат кылган топтор бар экен. Кебетесин такыр адам эмес, такыр башкача адамдар болуп калгандар бар. Мына ушулардын бардыгына кылган дагы, кылдырган дагы пайгамбардын жана Аллах Тааланын каргышына түшкөн адамдар. Тобо кылыпса, Алланын ырайымына бөлөнөт. Тобо кылбаса, Кудай сактасын, ушул чоң күнөөдө улантып жүргөн болот. Бул шайтанга кызмат кылган болот. Шайтандын уадасын аткарган болот. Шайтан эмне деген? Ал уада берген, булардын кебетесин өзгөртөм деген. Оң жагынан, сол жагынан, артынан, алдынан келип, булар сага шүгүр кылган, сага сыйынган адамдардан көрбөйсүң деген. Өз үнүм менен мен буларды азгырам деген. Алымдар, муфассирлер бүтүнө бул үнү музыка деген. Мүмкүн эмес музыкага чөмүлүп угуп жүргөн адам аят хадистерди акыл калча тадаббур кылып ойлонот турган адам эмес бул. Ал дагы өзүнчө бир арактын экинчи түрү. Тик арак мындай ачуусун сезип ичип жүрөгүңдү булгайсың, а музыка менен кулагың менен кирип туруп жүрөгүңдү булгайт. Такси айдап жүргөн мындай адамдар менен сүйлөшүп көрсөңөр, дальнобойщиктер менен эртеден кечке музыка уккан адамдарды. Мээлер орунда эмес, кадимкидей билинет. Сөздөрдү жакшы түшүнбөйт. Бир-эки сүйлөсөң өргүлөп уктап да калат даже. Музыка коюп койсоң кыялданып, ар нерсенин башына бир ойлонуп коюп, кыңылдап кете берет. Шайтандын дагы бир сөзүндө бар, кыялдан, эй адам баласы, кыялдан дейт. Эмнеге кыял дейт? Айдап кете берет, кыялдан өрөт. Карасаң 2-3 сааттан бeri кыялдан өргөн, оозунда зикри да жок, истигфары да жок, же кайталан Кураны да жок, эч нерсе пайдасы жок. Ошо музыка менен бир ритмге түшүп алып жүрө берет. Анан бул жүрөгү уланат, акылы уланат, ошон үчүн мээсин иштеткизи келбейт, кыялданып бир кызыктай адам болот. Ошондой эле процентти берген дагы жана алган дагы. Сүткорлук да, сүткорлук бүгүнкүндө. Алган дагы, берген дагы. Жазган дагы, күбөлүккө өткөн дагы, жардам берген дагы, ортомчу болгон дагы, үйрөткөн дагы, бардыгы кирет. Шериктеш болгондор. Жана кейлер сен кредит алып бер, мен үйүмдү коюп кой дейт кейлер. Же болбосо сенин карзың көп экен, мени жазып кой ортого дейт. Анан сен берип турасың менин атыман дейт. Же болбосо келип үйрөтөт да, ушундай деген бар экен го, биякта келсең, мен ушинтип эле алып жашап атам, сен деле ал дейт. Кредит ал деп үндейт. Үндөгөн, ортомчу болгон, үйрөткөн, күбө болгон, же болбосо күбө болот барып, бере бер буга жакшы, убагында төлөйт дейт. Ушунун бардыгы бир нече категориясы кирип кетет. Шерикте ким шериктеш болот бул нерсе? Бардыгы Алла Тааланын ырайымынан айдалган, каргышына, карына түшкөн адамдар. Билесиздер, кредиттин эң төмөнү өз энеси менен зына кылганга барабар. Жеңил карабаш керек да. Согуш, Аллах менен согуш жарыялаганга барабар деген. Тачка түртсөң дагы ошол окат менен эмне кыласың? Охранада иштейсиңби, таксовать этесиңби, эмне иш кылат? Адал эмгек кылсын. Чементип каргышка түшүп Алланын карына калып, ошентип окат кылгандан көрүп. Мен таң калдым, күйрө той берип салат экен, кредит алып той кылып. Ошондайлар бар экен, ушундай деңгээлге жетип, кредит алып той берет экен.
түшүнбөкпүз бир өлүп атат, бүгүн ушул дарын албаса өлүп калат. Же болбосо ачкадан өлүп атат, жолдо калып калган. Ошо чочконун этин жеп албаса айылына жетпей калат десе. Же өлүп калган эшектин этин жеп калбаса деп ошо алымдар уруксат берген ушундай абалдарда. Мына ошол чочконун этин жеп жанын сактап калган дейли. Ошентип бир акчаны ала калып бир жерге жетип алыш үчүн. Анан той берет деген элестеткиле. Той бербесе өлүп калабы ошондо эмне? Кудай сактасын. Андан кийин дагы лаанатка түшкөндөрдө мен хадисти эскербептирми? Бул сохих хадистер туугандар. Бухариде келген, Муслимде келген. Мен аларды эскербедим. Бүт сохих хадистер. Лааналлаху василата вал мустаусила вал вашимата вал мустаушима. Чачына чач кошкон, татуировка кылган, кашын жулгандар. Аллах Тааламдын берип койгон жашнакай чырайлуу жүздөрүн өзгөрткөндөр. Ушулардын бардыгын Алланын лаанатына кала турган адамдар. Жана риба жегендер, өкүл болгондор, жазгандар, күбөлүк өткөндөр. Муслимде бүт сохих хадистер. Эч кандай бул боюнча тияк бияк деген кеп жок. Мусулман адам, момун адам мына бул нерселерди уккандайын тобо кылып, билбеген адам болсо билип, жакын туугандар жетпеген болсо жеткириш керек. Дагы лаанатка түшкөндөр бул аль-мухаллил ва аль-мухаллиллаху. 3 талак түшүп калып, анан 3 талак берип алды да, анан өкүнүп ушул аял менен кайра жашагысы келет. Анан барып бирөөгө барат дагы, ошого убактылуу нике кыйдырат. Анан ага нике кыйдырып бир ай жашайбы, бир күн жашайбы, анан кайра жашады деп туруп, кайра өзүнө нике кыйып алат. Мына ошону ким кылдырган болсо, мисалы күйөөсү бар, ошентип сен тияка барып нике кыйып жаша, анан мен сен менен кайра жашашка мага мүмкүнчүлүк ачылат дейт. Ким ошого фатва берген болсо ошондой болот деп. Ким ошентип никесин кыйып берсе, ким аны менен жашай турган болсо ошентип, ошондой шартта. Булар дагы лаанатты калган. Себеби 3 талак түшкөндөн кийин ал күйөөсү менен жашашка арам болот, белгилүү. Тек гана бирөөгө күйөөгө тиет кадимкидей эле. Анан ошодон жашоосу болбой 1 жылдан кийин канча болуп ажырашып кеткен болсо, анан барып ошол аялга барып кайрадан нике кыйып жашаганга уруксат, белгилүү бул. Ал эми атайлап ушул жолдон качайын деп баягы 3 талак түшүп калды да. Анан кайра нике жүрбөрүн билип, эптеп бир күнгө же бир айга деп бирөөгө барып нике кыйдырып, анан адан ажыраштырып, максаты жөн эле аялды дагы жөн эле тиги никеге туруш үчүн гана тиет. Ушуну эмне кылган? Ошо менен нике кыйдырган, кыйып бергени дагы, ошону билип кадам кылгандар да бардыгы жардамчылык кылган, бар каршы калгандар, Кудай сактасын. Муну пайгамбар алейхиссалату вассалам башка бир хадисинде айткан: "Мен силерге жанагы аренда калган кочкор же текени кабарлайынбы" деген. Анан о Аллахтын элчиси кабарла дегенде, бул 3 талак түшүп туруп ошону адалдоо максатта кылдырган адам, же ошого нике кыйдырган, же ошо менен билет да, бирөө сен менин аялың менен жашап тур, нике кыйып, анан кайра сен талак берип кой, анан мен кайра алып алам дейт да. Ошентип келишкендер бар экен. Ушулардын никеси да жарабайт, зына. Тигил адам да зына кылган болот, бул аял да зына кылган болот, анан кайра эле зынага кайтып келген болот. Ошо менен зына менен өмүр өткөн болот, Кудай сактасын. Коркуш керек, бул оңой нерсе эмес, туугандар. Бул бүт сохих хадистер. Тек гана бир эле жол бар, ал адам аял жашайт кадимкидей. Анан ошол өмүрү менен жарым менен жарашпай кетип, жаша албай калып ажырашып кеткенде гана ага жашоого мүмкүнчүлүк болот. Анан келишип алып, анан 1 саатка, анан 1 күнгө деген арендага берилген текедей, аренда берилген кочкор деген. Ошо менен жашаган адам, ошондой максатта билгенде болсо. Булар дагы лаанатка калгандар. Анан туугандар, ошон үчүн оозго келсе эле сразу талактан баштабай, аял эркектер ушуну жашаганда канчалар ушунда өкүнүп жүрүшөт. Келишпестиктер болсо ошонун этаптары бар. Ошону үй бүлөдөн, сабактардан угуп, кантип ушул ынтымакта жашайбыз. Күйөөсүнөн ката кетип атса, аял сразу талак сурабай, аялынан кетип атса, күйөөсү коркутуп сразу кой берем, экөөбүз жашабайбыз деген сөздөн баштабай, ошол ортодо келишпестиктин эмнеден биз уруш талаш болуп атат, ошонун келип чыккан себеби эмнеден болуп атат деп экөө тең бири-бирине жардам беришип, ошодогу мисалы жана үйдө суук кирип атса, калың кийине бербей, сразу адам каяктан суук кирип атат, ошону карайт. Форчка ачык турбай, эшик ачык экен, жаптың, үй жылуу жашынакай. Бул үйдө деле бир уруш болуп атса, ошону карагыла, келип чыккан себеби эмнеден. Анан ошону жоюуга кеңешип отуруш керек. Анан сразу эле талак менен анан жашабайбыз деп эң аяк жолдон баштабай, акыркы болбой калып, мына ошентип өкүнүп жүргөндөр канча. Субханакаллахумма бихамдика, ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.